Молдобайдын аңгемелери. Болгон аракетибиз эле биз тейлеген участоктон чуу чыкпас экен деп жан алакетке түшүп, сөөгүбүздөн тер чыкканча иштейбиз. Анда жаскы кой төлдөтүүгө, той топтоого, мал кыштатууга карата ар бир райондун даярдыгын көрүп чыгуу максатында обкомдун көчмө пленумдары байма-бай өтүп турган. Ошондо райондун ар бир чарбасынын, ар бир мекеме ишканасынын тигил же бул өнөктүк үчүн жасаган иштери каралчу. Азыр ойлосок андагы бийлик малчыларга болобу, дыйкандарга болобу, дегенде шарттын баарын түзүп туруп, анан кантип аткарылып жатканын сурачу турбайбы? Февралдын аягы, марттын башы болсо керек эле. Кой төлдөтүү өнөктүгүнө карата райондун даярдыгын көрүп чыгуу боюнча өткөрүлгөн көчмө бюро эстен кетпейт. Ар бир жетекчи ичибизден кыпылдап, ушундан башыбыз бүтүн боорубуз эсен чыкка элек деп быгып олтурабыз. Ат башынын клубу башкармаларды мындай кой, бригадир, ферма башчылардан тартып, райондук мекемелердин жетекчилерине дейре жык толгон. Чымындын үнүн угузбай дымыйбыз. Нарын облус полкомунун төрөгасы Агесте Халимов Ирим Сабирович деген киши болчу. Ал өз агенттери менен биздин районго бир ай мурда келип баса жатып, жаскы төлгө көрүлүп жаткан камга шегибиздин баарын бюрого даярдап, иче кардыбыздан бери артып кеткен. Ар бир жетекчинин сарсынасы эле өз тармагы, өз чарбасы. Башкарма өзү башкарган колхоздун алабалын справкага кандай жасты болду экен деп санаа тартса, поштонун чоңу чабандарга кесип журнал жетип атыптыр деп жазды бекен деп. Медиктер дар-дармегин ойлоп, маданият бөлүмүнүн башчысы өткөндө чабандардын бир чоңдорго эмне үчүн бизге эстебес келбейт деп арыстанган экен. Ошол итибай бул рейет оозун жыя турду бекен деп. Мен болсом малчылардын радиосунун батарейлери түгөн элек болду бекен деп жаныбыз чыгып олтурабыз. Бир маалда Матен Сыдыкович кирип келди. Обком мүчөлөрүн, райкомдун секретарларын шатрата ээрчитип. Келбети келишкен, буурул чачы өңүнө да, өзүнө да жарашкан тунук көз айнекчен бул кишинин 4 чөнтөгүндө 4 бет аарчысы болуп барат. Эмне балая болуп кетер экен деп солкулдап олтурабыз. Калчылдап олтурабыз. Артынан шопуру же дагы кимис экенин ким билсин. Экөө кошо кирип, көтөрө келген 2 мүшөктү дубалга жүлөп коюп чыгып кетти. Соодада иштеген жаным мүшөктү көрөрүм менен эле дагы баягы биздин ириген-чириген товарларыбызды сала келген окшойт. Эми өпкөбүздү талгыл эт деп тынчым кете баштады. Анан бюро башталды. Президиумда биздин биринчи секретарыбыз Саринжи Жумагазиев, секретарыбыз Жүрсүн Маликова, залдын алдыңкы катарында облустун мекеме жетекчилери, облус сот, облус прокурор, облус милициянын начальниги олтурат. Трибунага облус полкомдун төрагасы Ирим Сабирович Халимов чыгып, райондун жаскы кой төлдөтүүгө карата даярдыгынын алабалын баяндай баштады. Кирис сөзүнөн кийин эле начар даярдыктагы чарбанын ататалды. Бул деген Матен Сыдыковдун колуна ыргытылган кылчыл бирдин учу эле. Матен шак эле атына ыргып минди да кылычын кындан суруп, Ленин колхозунун башкармасы барбы деди. Башкармасы ооруканага жата калган экен, жок болуп чыкты. Колхоздун башкармасы райондун биринчи секретары Саринжи Жумагазиевдин досу болчу. Справкада жүрөсүң, бюро бүткөнчө ооруп жата тур деп күн мурунтан кабарлап койсо керек. Ошондой бюролордо ооруп жата калмай деген Матендин жанды сууруп алып кайра салчу өкүм зордугунан кутулуунун жападан жалгыз классикалык жолу болчу. Парторгу барбы деди. Парторг кебетеси жонулбаган дөңгөчтөй болгон оройсуз жигит эле мен мындамын деди. Күйүп баратканда машинадан сууга кулап түшүп өчүп калган дүмүрдөй болбой, чык бияка деди. Элдин алдына чыгып келди. Эй, булардын ополдомошундары кайда деди. Агесте райондук мекемелердин жетекчилери чарбаларга ополдомош болуп бекитилип, чарбанын ишине түздөн түз жооп бербесе да, кыйыр түрдө жооптуу деп эсептелген заман эмес беле. Райгосбанктын начальниги Ибраев, анан Өмүралиев деген райондун соту жакшы киши эле ошол экөө орундарынан турду. Тетиги мүшөктүн ичиндегилерди бияка бирден көтөрүп чыккыла деди Матен. Баарыбыз эмнени көтөрүп чыгаар экен деп нес болуп турабыз. Баягы үчөө мүшөктүн оозун кармалап барып эле туруп калышат. Уламы кыз беретти эле кармалап барып туруп калышат. Матен кайра буйрук берди. Эй, алып чыккыла деп атам. Алып чыкпасаңар алдагы мүшөктөрдү жонуңарга байлатып туруп азыркы каматам деди. Баягылар мүшөккө колдорун салып жиберип бирден алып чыкты. Эмнен алып чыкты дебейсиңерби? Козулардын өлүгү экен. Текшере келгенде бардык эле чарбадан өлүк чыкпай койчу эмес. Мен мыкты деген чарбалардан да өлүк чыкчу. Көп өлгөндө 100ке чейин коз өлүп калчу. Бирок төл башта электе эле өлүк чыкканы билинип калды деген чоң чыпы
мындай чарба зоотехникалык эрежелерди сактабай, койлорду эртерээк куудуруп, туура эмес маалда төлдөткөн чарба катары катуу жазаланчу. Матендин кишилери жолдо келатып, Лелин колхозунун мына ушундай төлдөн өлгөн козуларынын сөөгүн каткан жеринен таап чыгып, машиналарына сала келген экен. Көтөргүлө деп атам деди. Баягы үчөө колдоруна бирден өлүп көтөрүп, элдин алдына чыгып келишти. Матен райондун соту Өмүралиевди карап туруп, ушул коз өлгөндөн көрө сен өлсөңчү деди. Көрсө Өмүралиев илгери Матен Сыдыков Токтогулда райкомдун биринчи секретары болуп турган кезинде ошол райондун соту болуп иштеп жүрүп, тилин албай койгон экен. Ошол Токтогулдагы Өмүралиев деген сот сен эмес белең, деп сурап коет. Соттун төрагасы болсо колуна козунун өлүн көтөргөн бойдон унчукпай турат. Жолдош Жумагазиев буларды немедленно бюродон карап партиядан чыгарыш керек деди. Тумак. Ирим Сабирович баяндамасын андан ары баягы токтоп калган жеринен кайрылады. Бул жолу малчыларды тейлөө маселесин айтып келатып эле Матен Сыдыкович аккар көкмүс баскан ат башынын 40 градус суугунда коомдук малды асырап жаткан малчылардын балдарынын тумагы жок деген эмне шундук? Тумагы жоктугуна байланыштуу айрым балдар канча күндөн бери сабактарына бара албай, айрымдары сыртка чыга албай калды дегенде эле Матен кана бытырап союздан ким бар деди. Ал киши биздин керек жарак коомду айым ушинтип бытырап союз деп атачу. Эл да бизди соодагерлер деп жаман көрчү. Башкармабыз Алмаз Үсөнов деген киши эле дароо ордунан турду. Туурабы тумак жок дегени деди. Жок десең эле түрүүлөй өлгөнүң ошол. Тумак бар Матен Сыдыкович, болушунча жеткирип жатабыз деди башкарма жанталашып. Ал бар дегенде эле трибунада Халимов чырылдап жиберди. Калп айтат Матен Сыдыкович, буларда бир да тумак жок деп. Чынында эле тумак жок болчу. Мен орун басар болгондуктан Фрунзеге чейин келип тумак таппай, сокулукта бар деп угуп, аяктан да эчтеке таба албай койгондо баягы Чапаевдин баш кийимине окшогон кулакчыны бар бирдемелерди алып баргам. Бар дегенде эле, барбыз кылатта. Анда азыр барып бияка алып келип көрсөтөсүң деди. Башкарма эми кайсы дүкөндө эмне бар майда чүдөсүнө чейин биле бербейт да. Чыгып баратып мага шыбырап, "Молдобай, Батыр ага айта кал, кимде тумак бар" дебейди. Мен Сатыбалиевди болуш керек. Ошонун автолапкасын каратыңыз дедим. Ал чыгып кетти. Матен Сыдыкович андан кийин быт комбинаттын маселесине өттү. Жанагы Норка жакачан, бул дүйнөнүн жападан жалгыз сулуусу менмин деп жалтылдаган бут комбинаттын көзөлү каякта отурат, көрсөк болобу деди. Матен бардык мекемелердин аттарын атайлагансып бузуп айтаар эле. Менин ой санаамдын баары эле тышта тумакта жүрөт. Сатыбалдиевде болсо 3 тумак, болбосо андан ашык жок эле. Башкармабыз колуна 3 тумак көтөрүп келсе, Матен даана абирин аштай төгөт деп кыпылдап олтурам. Аңгыча быт комбинаттан башка маселелерге, анан жолго өтүп кетти. Кудай жалгап унутуп калды окшойт деп ойлодум. Долоон ашуусун сөз кылып баратып эле, "Ай, жанагы бытырап сайызыңар долоондашып кеткен жокпу? Тумак истеген бойдон" деди. Көрсө биздин башкармабыз эшиктин сыртына туруп алып тыңшап турган экен. Долоондашып кеткен жокпу дегенде эле Кудай бетин салбасын, бияк колуна 4 коробка, тияк колуна 4 коробка көтөрүп эле кирип келди. Жок эмес беле, мынча тумакты каяктан таап келе калды деп оозум ачылып олтурам. "Мына тумак Матен Сыдыкович" дегенде эле "Бар отур" деди. Жаныма келип көчүп басып баратканда, "Алмаз Үсөнович, мынча тумакты каяктан таптыңыз" десем, "Үстү тумак, асты кагаз" деп шыбырап терине ырчты. Матен бир маалда кемчиликтерин санап келип эле Ак Моюндун башкармасына атырылып, "Сендей башкарманы атыш керек" деди. Кудай ур, Сеңиралиев эми эмне дер экен? Эми аны айдап жоготпогой эле деп дымып калдык. Бирок Сеңиралиев да кыйын киши эле. Баштапкы кесиби журналист болчу. Матенди тике карап туруп, "Атыш керек Матен Сыдыкович. Мендей башкармаларды атыш керек" деди. Матен бир топко чейин тиктеп турду да, "Келжиребей олтур" деди. Тоңгон алма. Ирим Сабирович андан ары справка берип келатып, коммунизм колхозунун коомдук тамактануу жайынын буфетинен тоңгон алма сатылып жатканына токтолду. Райондук общепиттин директору Чач Тармал, өзү Олбурлуу Жоробай деген өзбек улутундагы жигит болчу. Тамакты жакшы жасайт экен деп атайын Фрунзеден алып келишкен. Матен Сыдыков келген сайын балыктан ухо жасап берет деп укчубуз. Матендин дагы тырпы тышына айланды. "Эмне үчүн тоңгон алма сатылып жатат? Ким буга уруксат берди? Жанагы адалдан элек аюудай болгон эмеңер кайда?" деди. Жоробай член бюролорго тамак жасап жүрсө керек, табылган жок. "Саринжи Жумагазиевич, бүгүндөн калтырбай аныңарды кайдан таап келсеңер, ошол жака жоготкула" деди. Жоробайдын чөп жегени.
Ошол адалдана элек аюудай деп матен атаган Жоробайсыз ат башыга келген чоңдор такыр тосулчу эмес. Облпотреб союздун замы бар эле Таштаналиев деген. Бир күнү эле бизге кел атыптыр, ошону тососуңар деп калды. Райпонун кишилери коноктосуп кошомат кылуу жагынан алдына адам салбайт эмеспи? Анын үстүнө өзүбүздүн тармактын өтө урматтуу кишиси болуп атса, анан биз тоспогондо ким тосмок эле? Жоробай, мен анан 2 апталап конокторду алган бойдон Кептешке жетип келдик. Бак шактуу, Шибери көлдөлөңдөй көйкөлгөн суунун жээгиндеги жайкалган жер. Күн чайыттай ачык. Дасторкондун берекеси өзүнчө эле күч кубат кошуп, адамды күүлөп жиберери белгилүү го. Жайылып жасылып, тамак аштын түрүн жайнатып, Таштаналиевди конокто болтурабыз. Таштаналиев дагы жаманга сый көрсөтпө, уйга суу көрсөтпө дегендерден эмес. Сыйга татыктуу, каада салттын кадырын билген мыкты жигит эле. Өзү да ыгыбыска көнүп, атан көрү жоргат бийиктен ойго келип, ойдон жолго түшкөндөй агып берди. Алаңгыча сөздөн сөз чыгып олтуруп эле баары Жоробайга жабыша кетишти. Ой, Жоробайыңар чөп жейт дешет. Атагы бүт нарынга угулууда, киши кантип чөп жесин? Шенбейбиз. Кыйын болсо чөп жегиштигин ушул жерден көрсөтсүнчү деди. 100 граммдан алып жиберишти. Жоробай да жанатан бери Облпотреб союздун башкармасынын орун басары өзү келип олтурса, анан анын алдында өнөрүмдү бир көргөзүп алсам деп турганын билип турам. Мен анан кана жоке, өнөрүңдү башта дедим. Болуптур. Мен мына бул олтурган ордундан 1 метрге чейинки айланамдагы чөптүн баарын жеп кетсем эмне бересиңер деди. Эмне каалаганыңды берем деди Таштаналиев. Жоробай анан нык олтурду дагы тиягын деле, биягын деле жулуп алып, бир заматта кайсап жеп, эчтеке калтырбай тасырайды майкандап жиберди. Итапкан жерди таштайтып ийгенден кийин утулдук кокуй утулдук деп жиберишти. Жоробайдын урматы үчүн тос көтөрүлдү. Жоробайдын балык жутканы. Жоробайдын дагы кандай өнөрү бар деди Таштаналиев. Балыкты түрүйлөй жутат деди. Абдуллапшиктердин бири Расул. Балык барбы? Как раз тиякта бирөкө балык кармап жүргөн эле калдаңдатып кайырмагындагы балыгы менен алып келе калдык. Кана жоке, өнөрүңдү көрсөт дедик жаалап. Жоробай жоондугу сөөмөйдөн чоң, кайырмактан чыга албай туйлап жаткан балыкты чыгарып алды да туйлаган ойбайына койбостон башын оозуна каратып туруп, жутуп жиберип, артынан 100 граммды басты. Мен ойлодум, түү ата, балык ашказанына кирип алып, бир балия кылып тияк биягын тешип чыкпагайлы деп. Кудай жалгап эчтеме болгон жок. Таштаналиевдин көңүлүн аябай ачып, кечке жууп кайттык. Жоробайдын шампан жутканы. Жоробай 7-8 секундтун ичинде бир бөтөлкө шампанды жутуп коет деп угуп жүрчүмүн. Бирок кантип эле ошондой болсун деп түк ишенчү эмесмин. Жоробай бул өнөрүм матен суранганда гана көрсөтөт экен дешчү. Өзү олбурулуу, күлүп коюп унчукпай жүрө берген жигит эле. Анан бир күнү жоке, көп эле өнөрүңдү көрдүм, ушул өнөрүңдү көрө элекмин. Көрсөтпөйсүңбү десем, ал үчүн аябай даярданыш керек. Кокустан туура эмес ичип алчу болсом, Жоробайдан айрылып каласыңар деди. Мен ойлоп жүрбөймүнбү шампанды ууртап жутуп ичсе керек деп. Көрсө оозун ачпастан бир топко дейре ар бир аябай катуу чайкап туруп, анан дароо пробкасын ала коюп оозуна такай салганда шампан жин урган эмедей өзүнөн өзү эле кургуйлаган бойдон барып 7-8 секундтун ичинде ашказанга кирип жок болот экен. Бул опурталдуу оюнду ат баштан Жоробайдан бөлөк жан киши жасай алган жок. Жоробайдын сууга түшкөнү. Кыштын кычырап турган кези, тим эле бетке темирди баса койгондой, аттан ыргып кете тургандай суук. Райкомдун кечки жыйынынан чарчап чыккан башкармалар мелдеше кетип, бири ушул аязда сууга жылаңач түшүп берчү киши тапсаң, байгесине бир кой бир жашык арак саян деп калды. Болуптур, байгеңди камдай бер деди да, райпонун башкармасы Алимжан деген таксисти Жоробайды таап кел деп жумшады. Алимжан төгүлгөн сыматтай болгон немелер заматта жок болуп, Жоробайды таап жетип келди. Мелдештин шартын уккан жокең таксинин ичинен эле чечинип, турш ичен сыртка чыкты да, Ачагайыңды көпүрөсүнүн булуңундагы буусу түтөп турган кара сууга кирип чыгып, кана байгеңерди алып келгиле деди. Бага ачылган китептер. Агесте айылдарда атайын китеп дүкөндөгөндөр жок эле. Китептер тамак аш, азык түлүктөр менен чогуу сатыла берчү. Биздин керек жарак коомуна да Москва менен республиканын басмаларынан чыккан көп нускадагы китептер план менен бөлүнүп тургандыктан өткөн-өтпөгөнүнө карабай эле таңуулап бере берчү, унчукпай ала берчүбүз. Албетте, китеп дээрлик өтчү эмес. Айрыкча Брежневдин, Лениндин 1 томунан 40 томуна чейин киши албай, складтарда чаң басып үйүлүп жатчу.
Күндөрдүн биринде Матен Сыдыкович ат башына кыдырып келатып бир маалда Парторукту жүрү үйүңдү көрсөт деп калат. Парторук жок демек беле. Ары карап ыйлап, бири карап күлүп үйүнө алып барат. Кичинекей балдары бир колу менен көйнөгүнүн этегин кармап алып, бир колу менен жерге сүрөт тартып, аргай жерди дөбө кылып заңдап олтурган болот. Улам бир дөбөгө жетип келип, балдардын көтөнүнөн ырыскысын жула чуркаган тооктун оозундагысын капталдан качырып чыккан дагы бирөө жула качып, андан арка агороттун саргарып, куурай басып какышып жатканын байкайт Матен. Ошол эле күнкү жыйналышта Парторукту ордунан тургузду. Чарч бойлуу, ак саргыл, тегерек курсак жигит эле. Карагылачы турганын балыктын жаңы сатып келген консервасындай болду. Агороту болсо ирип-чирип жатат. Эшикке чыксаң олтура турган чыгыш тымканасы, үйүнө кирсең эжелеп окуй турган китеби жок. Өзү болсо Парторук, кебетеси бул. Неме деле намаз элесин карап парт билетин алгыла деп акесине окуптур. Эртеси ишке келсем Кудай бетин салбасын. Райпонун алды өчүрөт. Райондун чарбаларынан келген Парторуктар КПССтин пленумдарынын съездеринин материалдары басылган брошюралардан тартып, Лениндин томноруна чейин эчтеке калтырбай талап кетишти. Өмүрү китеп планын аткарбаган ат башы керек, бирок коому ошол жылы китеп планын ачыгы менен аткарып, борбордун алкышына татыдык. Баса ошондон кийин райондун жетекчилеринин агороттору куурайдан арылып, сабиз картошка айдалып, жыгач дааратканалар салынып, окубаса да үйлөрүндөгү шкаптар китепке толуп чыккан болчу. Эми Малдыбайдын аңгемелерине өтөлү. Ошол жылдары Түнкү Сугат деген балекет чыккан. Ат башынын тескей жагындагы айылдардын жарымынын чөбү сугарылбаса деле жамгыр менен чыга берет. Ал эми батыш жагындагы пограничник, Кызыл Туу, Кара Суу деген 3 айыл жылыга суунун азабын тартабыз. Келтебик менен Шырыктыдан келген суу графикке түшүп калат да, суу келчү кезегибизди күтөбүз. Ашып кетсе бир айда 10 күн сугарабыз. Андан ашык суу тийбейт. Ошон үчүн биздей чарбалар үчүн Түнкү Сугат тим эле абаадай керек. Анын үстүнө барган сайын малдын туягы көбөйүп барат. Күндүр-түндүр сугарып, тоютту көп камдап албасаң, кышта кыйналып каласың. Тоютуң мол болсо кайгың да жок, жутту да тоготпойсуң. Бийлик планды, план менен кошо бизди кубалайт. Бензин, солярка деген ит бекер арзан. Ал тургай өзүбүзгө бөлүнгөн бензин менен солярканы тартып ташып алганга чолобуз тийбей калат. Талаачылык болобу, малчылык болобу, бардык шарт жетиштүү. Иштеш гана керек. Ошол жылы мен кайсыл жетекчи барса эле начарлай берип, өөдө боло албай өбөктөп калган чарбага Парторук болуп бардым. Эртең ат башыга Матен келет экен деп тиешеси бары деле, тиешеси жогу деле кара өпкө болуп арк-терки чапкылап жүрөт. Түнкү Сугатты текшерип атыптыр. Азыр пограничник экен дешти. Менин Иленин колхозум так Бишкек Торгар жолунун боюнда эмеспи? Борбордон келатканы деле, борборго баратканы деле адегенде мага келип бир тийчү. Начар колхоздун эли да начар иштейт экен. Жалынып жалбарып жатып 5-6 сугатчыны эптеп талаага ап келдим да, колдоруна асмачыраак карматып, айланайындар, жок дегенде түнкү 11-12-лерге чейин чыдап туруп бергиле деп макулдатып коюп, башка жумуштарыма чапкылап кеттим. Саат 10:30 өтүп калганда чакырып жатат дегенден жетип барсам, сага жалган магачын Матен Сыдыковдун өзү турат, жүрөгүм шуу эле дей түштү. Башта сугатчыларыңа деди. Бутундай резинка өтүк. Баштап жөнөдүм. Көңүлүм жайында. Анткени биз бараткан сугат талаасында 2-3 чырагым ордунан жылбай турса, 1-2 чырагым ары бери басып күйүп жүрөт. Ичимден сугарып жатышкан экен азаматтар деп, сугатчыларыма ыраазы болуп баратам. Барып эле дегенде бак касылып турган 2 чыракты көрдүк. Дагы 2 чыракты эшектин ээрине байлап кеткен экен. Эшектер ары бери басып оттогон сайын алыстан киши басып жүргөнсүп көрүнгөн экен. Кирерге жер таба албай туруп калдым. Сугатчыларың мыкты экен Баатыр. Эртең саат 6-да директор менен штаттагы кишилериңдин бүт баарын алып мейманкананын алдында турасың деп буйрду да, Матен бизден аркы 3 колхозду кыдырып кетти. Сиздер, урматтуу радиочулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин Агындылар аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.